Ак өргөгө кирдик. Туз буйруптур. Карая төрдөн орун алды. Жигиттер Караяны тегереде байырладык. Адегенде суу келди. Кол чайкадык. Келиндер чай сунуп, сый көрсөттү. Токочту тегеретип сындырбай, тең бөлүп сындырдык. Малдаш урунуп олтурдук. Улуулар түндүктү беттеп жайгашты. Анан саамал кымыз келди. Кош колдоп узатып, кош колдоп алдык. Көрөнгөсү жакшы экен. Тамак болбосо, дымак болбойт дешти. Кыргыздын «Тамак жасаң» деди. Сорпо кесме даярдаң дегени да. Кыргыздын «Казан ас» дегени эт сал дегени да. Биздин тамак дандан, эттен жана сүттөн жасалып келген. Таттуулугун жоо жүрүп сезесиң. Данды кууруп, андан талкан, шак, угут тартышкан. Колго жараша. Жаман тамак болбостур. Талкан көл азыктын бири эгей. Жол жүрүп талкандын даамына тамшандык. Сүт, жарма, кара жарманы канча ичтик. Суусундук кандырчу тамак эмеспи? Андан кийин сорпо келди. Улуу ата даамын көргөн соң, биз да шорулдатпай таттык. Тузу ынак экен. Устукан тартылды, сый жиликтер төргө мүчөлөндү. Эзелтен ушундай да. Төөрөлөгөн аксакал сулп эттен кыя кесип, ооз тийип, анан оң жагындагы жигиттерге, анан сол жагындагы даам узатты. Өзүнө тийген сый жилигин төрдөгү карая, ол үйдүн эң кенже баласына сунду. Уулудан устукан, бата тилектүү. Бала мулуңдады. Оо, сыйлуу карыядан жилик алган бала намыскөй болбой. Биз эт туурадык. Тамактын төрөсү нарын эт майлуу жасалды. Тамактан соң колго жылуу суу куюлду. Суу куйган бала баарыбыздан бата алды. Батабызды аянбадык. Жүрөгүң ак болсо, ак сана батаң түгөнбөстүр. Тамак кайып бүгүн ушул үйдөн буюрду. Үйдөн чыгып жатып, үй ээсин алкадык. Асман толо жылдыздар алтындын чачырасындай жымыңдашат. Түндөсү мерген жолборс чапты. Олжо онуку. Терисин каганга тартуу кылды. Каган жолдугун кылды. Бөктөрүнүп аттандык. Тынч күнгө көнө түшүптүрбүз. Туз актоо баарыга кымбат. Туз урсун деген каргыш өтө ачуу. Тоо таштан кийин эле туз оор. Шашпай тамактаң. Тузга кара санабаң. Бышкан ашты таштабаң. Токочту тетири койбоң. Таң эрте даам ооз тий. Жиликти таза мөлжүң. Алган жарың, кыздарың сулуу болот. Улуулар сунган энчинди элпек алып ооз тий. Ырыс кешиги артат. Жатып тамак ичпең. Журтуңа кадырың өтүмдүү болсун. Каныбек Иманалиев, Каганат.